Урматтуу агайын туугандар, коштошуу жыйынтын катышуучулары, 2021 жылдын 25 апрель күнү 86 жаш курагында Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер, Улуттук илимдер академиги, философия илимдеринин доктору, профессор, Улуттук университеттин 2000-2005 жылдарындагы ректор Какеев Аскар Чукутаевич дүйнө салды. Кыргыз Улуттук университетинин жалпы жааматы маркумдун үй бүлөсүнө, бир туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат, оор толгуш жоготууну бөлүшөт. Академик Какеев Аскар Чукутаевичтин акыркы сапарга узатуу зыйнатына Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын, Кыргыз Республиканын премьер-министринин администрациясынын кызматкерлери, жооптуу кызматкерлер, жетекчилер катышууда. Аскар Чукутаевич агайыбызды узатууга келген жалпы илимий педагогикалык коомчулуктун өкүлдөрүнө, жогорку окуу жайлардын кызматкерлерине ыраазычылык айтабыз. Аскар Чукутаевич Какеев 1935 жылы Чүй районунун Тегети айылында төрөлгөн. 1958 жылы Кыргыз Улуттук университетинин биология факультетин бүтүргөн. Какеев Аскар Чукутаевич 1963-1968 жылдары Кыргыз СССР Илимдер академиясынын аспирантура бөлүмүнүн алдындагы философия кафедрасында окутуучу, улуп окутуучу, 1984 жылдары Кыргыз Айыл Чарба институтунда кафедра башчысы, 1984 жылдан 1988 жылдарына чейин Кыргызстан партиясынын, Коммунисттер партиясынын илим жана окуу жайлар бөлүмүнүн башчысынын орун басары, 1989 жылдан 92 жылга чейин Кыргыз СССР Илимдер академиясынын философия жана укуктануу институтунун директору болуп эмгектенген. 1992-93 жылдары Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жетекчиси, мамлекеттик катчы кызматын аткалаган. 1993 жылдан 1998 жылдарына чейин Кыргыз Республикасынын билим берүү, илим жана маданият министри. 2000 жылдарга чейин Кыргыз Республикасынын президентинин кеңешчиси болуп эмгектенген. Улукош агай 2000-2005 жылдары Кыргыз Улуттук университетинин ректору, 2005 жылдан Кыргыз Россия Славян университетинде профессор, кафедра башчысы болуп иштеген. 100дөн ашык илимий эмгектен, анын ичинде 4 монографиясын, анан 5 окуу китептин автору болгон. Азыркы сөз Кыргыз Республикасынын президентинин бөлүмүнүн башчысы Кудайберген Базарбаевке президенттин катын кайрылуусун окуш үчүн берилет. Урматтуу агайын туугандар, кадырман мекендештер, Кыргыз эли, Кыргыз илими өтө чоң жоготууга учурады.
2021 жылдын 25 апрелинде 86 жаш курагында коомдук жана мамлекеттик ишмер, философия илимдеринин доктору, профессор, Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын академиги, Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер Какеев Аскар Чукутаевич дүйнө салды. Ушуга байланыштуу өзүмдүн жана үй бүлөмдүн атынан жакындарынын азасын тең бөлүшүп, терең кайгыруу менен көңүл айтам. Академик Аскар Какеев өзүнүн эч кимге окшобогон мүнөзү, жүрүм-туруму менен өзгөчөлөнгөн инсан болчу. Ал бир эле учурда чыган окумуштуу, мыкты окутуучу, күчтүү лектор жана таланттуу мамлекеттик кызматкер катары көптөгөн сапаттарга ээ. Философиянын тарыхы жана Кыргызстандагы философиялык ойлордун калыптанышы боюнча көптөгөн еңбектерди жаратып, академиялык чөйрөгө кеңири таанылган. Аскар Чукутаевич бир гана философиялык багытта изилдөөлөргө көңүл бурбастан кыргыз тарыхына, этнографиясына, тилине жана маданиятына өзгөчө көңүл буруп, аларды өз илимий изилдөөлөрүндө пайдаланып келген. Өзгөчө Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгына карата чыгарылган эмгектерге жооптуу редактор болуп, алардын жарык көрүшүнө чоң салым кошкон. Ушул жерден белгилүү экинчи нерсе, азыркы Кыргыз Улуттук университетине ошол кездеги ректор катары улуттук макамын жана улуу ойчул Юсуп Баласагандын ысымын ыйгаруу эмгекчилеринин жана аткаруучулардын бири болгондугун дагы эскере кетели. Көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмер, таланттуу илимпоз, чыгаан ойчул, академик Аскар Какеевдин эмгеги мамлекет тарабынан жогору бааланып, Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер, ардак белгиси 3 даражадагы Манас ордендери менен сыйланган. Кыргыз Республикасынын илимий, маданий жана коомдук саясий турмушунда маанилүү орунду ээлеген, Кыргыз тарыхында залкар инсандардын катарын толуктаган Аскар Какеев өзүнүн адамгерчилиги, өнөкөрлүгү жана мекенчилдиги менен элибиздин эсинде күбөлүк сакталат. Аскар агайдын балдарына, бир туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Аскар агай, жаткан жериңиз жайлуу, топураңыз торко, жаныңыз жаннаттан болсун. Кош, Кыргыз Республикасынын президенти Кадыр Нуркожоевич Жапаров. Азыркы сөз Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атынан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин вице-спикери Касымалиева Аида Камчыбековнага берилет. Урматтуу мекендештер, бүгүн биз сиздер менен сай сөөгүбүз сыздап, белгилүү мамлекеттик ишмер, көрүнүктүү илимпоз, академик Аскар Какеевди акыркы сапарга узатып отурабыз. Аскар Какеев мамлекеттик жетекчи кызматтарда Кыргызстан жаңыдан эгемендик алып, өз алдынча жаш мамлекет катары тамтуң баса баштаган жооптуу мезгилде иштеди. Президенттин аппаратын жетектеп, мамлекеттик катчылык, билим берүү, илим жана маданият министри кызматтарын аркалады. Ошондон улам жаш мамлекеттин тагдырына туш болчу сыноолорду, кыйынчылыктарды ал дагы өз жон териси менен сезип, өткөн мезгилдин бүт оорчулугун желкесине көтөргөндөрдүн бири болду. Дал Аскар Чукутаевич иштеген жылдары улуттук идеологиябыз чыйыр салып, тоталитардык өтмүштөн кол үзгөн жаңы көз караш калыптана баштады. Ондогон жаңы университеттер ачылып, Кыргызстандын жогорку окуу жайлары дүйнөлүк алдыңкы билим берүү системасы менен жуурулушуп, алар менен атаңдашууга багыт алды. Бул жараянда илимпоз, академик катары Аскар Какеевдин салымы зор. Аскар Какеев мыкты жетекчи гана болбостон көрөгөч, кыракы устат дагы эле. Андан таалим алып, тарбиясын көргөн миңдеген адистер бүгүн экономикабыздын, илим, билим, маданияттын бардык чөйрөлөрүндө иштеп, улуу устаттын ийги иштерин улантып жатышат. Өлкө үчүн, эл үчүн жасаган эмгек өлбөйт деп ишенебиз баарыбыз. Демек, Аскар Чукутаевичтин ысымы дагы келечек муундардын эсинде түбөлүк сакталып каларына шек жок.
Аскар агайдын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. Талант Мамытов Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы жана Аскар Чукутаевичтин жакындарына, туугандарына, үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтам. Урматтуу агайын туугандар, Кыргыз Республикасынын өкмөт аппаратына, Аскар Чукутаевич Какеевдин үй бүлөсүнүн атына бир топ телеграммалар жана кайгыруу менен көңүл айтуулар келип жатат. Ошондой көңүл айтуу менен мурдакы Кыргызстандагы Казак Республикасынын элчиси Мухтар Шахановдун атынан дагы ошондой көңүл айтуу келген. Сиздерге кабарлап коюуну өтүнгөн. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атынан Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Карымшаков Улукбек Ойчуевичке сөз берилет. Саламатсыздар, урматтуу замандаштар, кадырлуу аксакалдар. Тилекке каршы ажал деген ушундай нерсе экен. Акыркы убакта арабыздан бир топ асыл акылман карыларыбызды, аксакалдарыбызды алып кетип жатат. Мына кечээ эле рух атасы болгон элибиздин кадырман аксакалы Бексултан Жакиевди узатсак, тилекке каршы бүгүн мынтип академик, философ Аскар Чукутаевди узатып отурабыз. Кандай гана кайгылуу күндөр. Бири-бирибизге караан болуп, бири-бирибизге күйүп, улгайган ата-энелерибизди сыйлай билели, аяйлы. Жаратканыбыз элибизди орусуркоодон колдосун, сактасын. Урматтуу Аскар агайыбыздын жакын туугандары, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атынан анын жетекчиси вице-премьер Улукбек Мариповдун жана жеке өзүмдүн атыман аза кайгыңыздарды терең кайгыруу менен бөлүшөбүз. Сабыр кылыңыздар. Жараткандын улуу Рамазан айында орозо күнүндө жерге берилип жатат. Агайыбызга мен ойлойм бейиштин эшиктери ачылат деп ишенели. Дагы бир жолу кайрат кылыңыздар. Урматтуу мекендештер, өмүрдүн эң маанилүү ирмемдери адамга туура жана чыныгы баа берген учурлар. Ошондой учурлардын бири мына бүгүн. Бүгүн Аскар Чукутаевди узатуу менен агайыбыздын адамдык сапаты, анын кайталангыс бийик интеллекти, сылык сыпаа мүнөзү даңазаланат. Аскар Какеев боюнча 3 учурду айта кетейин. Аскар Чукутаевич бул талыкпаган педагог эле. Ал кандай кызматта гана болбосун, өмүр бою сабак берип өттү. Министр болсо дагы, ректор болсо дагы сабак бергенин токтоткон эмес. 1966 жылдан тартып өмүрүнүн соңуна чейин Улуттук университетте, Кыргыз Орус Славян университетинде өзүнүн угуучуларына кыргыз тарыхында айтылбас жактарды философиялык тилге салып, ачып берип сабак өтчү. Бардык студенттери Аскар Чукутаевич өтө өзгөчөлөнүп турган лектор деген сөздү көп айтышат эле. Аны ошон үчүн окуучулары сүйүшчү. Аскар Чукутаевич Кыргызстанда философиялык ойду калыптандырган барктуу окумуштуу эле. Ал Совет ордунун курч кылыштуу доорунда бийик интеллекти менен Кыргыздын карт тарыхын баласагындын данышмандыгы менен айкалыштырып ачып берген илимпоз болчу. Академик Плоских менен иштешип, баары корккон үркүндүн маанисин ачыктап берди. Баары оозунуп батына албаган Нурмолдо сыяктуу тарыхтын ак тактарын этияттык менен кылдат жеткирген доор инсаны болду. Аскар Какеев ак сөөк аристократ, бийик интеллектуалдуу, өтө билимдүү, абдан таза мамлекеттик кызматкер, мамлекеттик ишмер эле. Аскар Чукутаевдин тушунда
өтө сабаттуу тексттер жазылчу. Атаганат чоңдор үчүн даярдалган ар бир текстте ар бир сөздүн орду бар эле. Тарых чындыгы үчүн айтып коелу. Аскар Акаевдин айткан сөздөрүндөгү акылман ойдун башаты бул Аскар Чукутаевдин ошого аксакал агайыбызга таандыгын көбүңүздөр билсеңиздер керек. Бүгүн ушундай нукура интеллигент адамдан айрылып отурабыз. Аскар Какеевдин академикке чейинки байсалдуу өмүрдүн ээси болуп калыптанышына эки чоң жагдай таасирин тийген болушу мүмкүн. Биринчиси, бала кезден калып калган балбан эмгекчилдик. Өзүңүздөр билесиздер, 1941 жылы Эл комиссарлар кеңешинин төрагасы Төрөбай Кулатовдун жарлыгынын негизинде Чоң Чүй каналынын куруу тууралуу чыгарылган болчу. Ошол жерилген Кең Сары Өзөн Чүй каналынын курулушуна бүтүндөй Чүй жергесиндеги элдин баары түп көтөрүлө тартылган болчу. Сары Өзөн Чүй эли бул курулушту таптакыр унутпайт деп мен ойлойм. Согушта бул курулушту токтото алган эмес. Токмоктун тушундагы тоо этектеги айылдардын баары катышкан. Алардын ичинде Кегейти айылы да бар эле. Ар бир район, ар бир колхоз өзүнүн тушуна тиешелүү каналды казышкан. 1950 жылга чейин дала көпүрөлөр, суу бургучтар салынган. Кол арага жараган балдардын баары салынбашкан. Азыр ушул суу Кыргызстандын 73 000, Казакстандын 13 000 гектар жерин суу менен камсыз кылат. Чоң Чүй каналына кызмат кылган ошол замандагы ар бир адам бул баатыр деп эсептесек болот. Аскар Чукутаев болсо ушул кылым курулушун көргөн адамдардын бири. Экинчиси, Кегейти айылынын төмөн жагында жайгашкан Бурана мунарасы. 1000 жыл мурда гүлдөп турган Баласагын шаарынан Данышман Жусуп Баласагын чыккан. Ушул улуулуктан мунара жөнүндөгү легендалар менен Жусуп Баласагынын ойлору менен сугарылып өскөн Аскар Какеев агайыбыздын 20-чы кылымда чоң философ болуп чоңоюшуна чоң таасирин берген окшойт. Философия илимдеринин доктору, профессор, Улуттук илимдер академиясынын академиги, Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер, Кыргыз Республикасынын илим жана техника жаатындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты болуу менен Какеев Аскар Чукутаев 11-чи кылымда жашаган Данышман Жусуп Баласагын бабасын доктор, академик кылды деп билебиз. Баласагындын адилдик, дөөлөт, акыл, канагат сыяктуу акылмандыгын Аскар Чукутаевдин бүт дүйнөсүнө сиңирип, элге кызмат кылам деген ар бир мамлекеттик кызматкерге үлгү болуп кала берет. Сиз өлгөн жоксуз Аскар ага. Сиз менен илим менен, билимге, кызмат менен, интеллигенцияга өзүңүздүн атыңызды алтын тамгалар менен жазып кеттиңиз. Кош Аскар агай, жаткан жериңиз жайлуу, топурагыңыз торко болсун. Азыркы сөз Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Эшеналиев, Алмаз Эшеналиевичке берилет. Арыбаңыздар, ардактуу агайын туугандар. Академик Аскар Чукутаевдин дүйнө салышы Кыргызстандын илим тармагы үчүн орду тогуз оор жоготуу болуп отурат. Анткени Аскар агай эрезеге жеткенден көз өткөнгө чейин ушул тармактын жүгүн аркалап, миңдеген студенттерге дарс окуп, жүздөгөн шакирттерге устаттык кылып келе жаткан эле. Кыргыз кыртышынан өнүп чыккан тубаса педагог, нарттуу окумуштуу, сөөлөттүү ишмер катары Аскар Чукутаевдин өмүрү баарыбызга өрнөк. Агайдын көп жылдык ишмердиги тууралуу кеп кылганда, анын өлкөбүз үчүн оор мезгилде агартуу тармагын жетектеп, ат көтөргүс эмгек өтөгөнүн айтпай кетүүгө болбойт. Кыргыз Республикасы өз киндигин өзү кесип, рынок экономикасынын шартында өз алдынча түтүн булата баштаган кезде Аскар Чукутаевич билим берүү, илим жана маданият министри болуп дайындалып, бул тармакты замандын талабына жараша реформалоого зор салымын кошкон. Мезгилдин күрөө тамырын кармай билип, кыргыз жаштарынын терең билим алышына, бир кесиптин ээси болуп калышына чын дилден кам көргөн. Анын жетекчилиги астында республикада ондогон жогорку окуу жайлар ачылып, алыскы аймактарга кулачын жайган. Өлкөбүздүн стратегиялык өнөктөштөрү болуп саналган Россия, Түркия мамлекеттеринин өкмөттөрү тарабынан каржыланып, жыл сайын жүздөгөн миңдеген билимдүү адистерди туурудан учуруп келе жаткан Кыргыз Орус Славян университети менен Кыргыз Түрк Манас университетинин түптөлүшүндө да Аскар агайдын салымы чоң.
Агай илимпоз катарында үзүлбүү эмгектенип, артында өчпөс из калтырып кетти. Агайдын Кыргызстандагы философиялык ойлордун калыптанышына, философиянын тарыхына арналган монографиялар жана илимий макалалары анын окумуштуу катары сыйлуу ордун көрсөтүп турат. Аскар Чукутаевдей акылман инсанынан айрылуу кыргыз коомчулугу үчүн оор болуп олтурат. Бирок тагдырга моюн сунууга аргасызбыз. Баарыңызга жараткандан сабыр, эсенчилик тилейм. Кош болуңуз Аскар агай. Жараткан сизди өз мээримине бөлөсүн. Азыркы сөз Кыргыз Республикасынын Илимдер Академиясынын президенти Жуматаев Мурат Садырбековичке берилет. Урматтуу мекендештер, агайын туугандар, бүгүнкү белгилүү окумуштуу философ, ойчу, педагог, билим берүүнүн уюштуруучусу, Улуттук Илимдер Академиясынын анық мүчөсү Аскар Чукутаев Какеевди акыркы сапарга узатууга келгендер. Кыргыз билим берүү жана илимий коомчулугу, анын ичинде Улуттук Илимдер Академиясы чоң орду толгуз жоготууга учурады. Аскар агай элибизге белгилүү окумуштуу эле. Ал кишиде окумуштуунун, педагогдун жана мамлекеттик илимдердин ишмердин таланттары айкалышып турар эле. Аскар агай эмгек жолун 1958-жылы мындан 63 жыл илгери илимге алгач кадамын таштап, Илимдер Академиясына баштап, Академиянын биринчи аспиранттарынан болгон. Ошондон бери Аскар Чукутаев Илимдер Академиясы менен байланышын үзгөн жок. Философия институтунун директору болуп иштеген. Анын илимий эмгектери Кыргызстанда эле эмес, алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө да жогору бааланып турган. Аскар агай жөнүндө айтканда, анын 19 жана 20-жылдын башындагы акын агартуучулар Молдо Кылыч, Нур Молдо, Арстанбек, Молдо Нияз, Алдаш Молдо жана Жеңи Жоктун чыгармачылыгындагы ойлордун кыргыз философиясына таасири жөнүндөгү изилдөөлөрдү айтпай кетүүгө болбойт. Мурдагы терс багыттаган айтылып келген акындардын чыгармаларын элге тааныштырууда агайдын эмгеги аябай зор. Өзгөчө белге кете турган нерсе бул агайдын илим менен билимди интеграциялоодогу эмгеги. Өмүрүнүн акырына чейин философия сабагын жогорку окуу жайларда тигил же бул илимдин багыттары менен айкалыштырып окутуп, Кыргызстандагы ар бир илимдин багытынын башатында кимдин болгонун унутпоо керектигин улам кайталап калар эле. Урматтуу кесиптештер, агайдын билимдеги жана мамлекеттик өнүгүшүнө кошкон салымы жөнүндө жогорудагы менден мурда сүйлөгөн адамдар айтып өттү. Эми эмне кылабыз? Айла жок. Туулар күн болот экен, акка моюн сунар күн болот экен. Адам жашагандан кийин кандай из калды? Ошонусу менен эсте калат экен. Агай элдин эсинде илимий эмгектери, окуучулары жасаган иштери менен калды. Мен Улуттук Илимдер Академиясынын кызматкерлеринин атынан Аскар агайдын үй бүлөсүнө, окуучуларына, туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Кайрат кылыңыздар. Аскар агай, кош болуңуз. Топурагыңыз торку, жаткан жериңиз жайлуу болсун. Азыркы сөз Кыргыз Улуттук университетинин экс-ректору, профессор, филология илимдердин доктору Исамидинов Искендер Чоңгуруновичке берилет. Урматтуу эл журт, коллегалар, бүгүн Жусуп Баласагын атындагы Улуттук университеттин алдында биз сыйлаган, урматтаган улуу инсан Аскар Чукутаевдин кайытынын башында коштошуп атабыз. Алы Токонбаевдин өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин деген сөзү Аскар Чукутаев
sizge de taandık. Sizdin gözünüz ötkön menen ilimge, bilimge olsun, tarbiyada olsun, özünüzge okuçularda tarbiyaladınız, şakirtlerdi tarbiyaladınız, özünüzge estelik koydunuz. Bir mezgilde Uluttu Üniversitetin professorları Artıkbayev, Kaçkınbay Artıkbayev, Zakir Eraliyev, akademik Hüseyin Hasanişler Uluttu Üniversitetke bala sağındın atın koyulu degen oydu ayağına çıkarıp Uluttu Üniversitetin aldına Jusup bala sağındın esteliğin koydunuz. Bir mezgilde Kırgızdın ilim üçün, bilim üçün güreşken Kasım Tınıstanov'tın esteligin üniversitetin aldına koydunuz. Kırgızca, Orusça sözlükte tüzgön akademik Konstantin Kuzmiç Yudakhin'din esteligin üniversitetin aldına koydunuz. Bu ulu insanlarga koyulgan estelik sizdi arbaklar menen koldoyt. Men sizdi ağa katarı, ağay katarı murun jön gana taanıp sıyla uçurasıp jursam 2000 yıldan başlap janaşa iştegenden keyin öte mıktı zalkar insan ekendiğinizge dağı bir jolu 1000 ret işendim. Askar ağa, sizdin gözünüz ötkön menen sizdi estey turgan şakirtleriniz, okuçularınız kaldı. Sizdi estey turgan aylığınız Gegeti kaldı. Gegetinin eli jurtu, Şüydün eli jurtu, Kırgızdın eli jurtu, tümendögen okuçularınız kaldı. Kollegalarınız kaldı. Siz ölgön joksuz. Baldarınız, nevereleriniz kaldı. Urpaklarınız ulana veret. Askar Çukutayıç, jatkan jeriniz jaylı, toprağınız torku olsun. Koş bolunuz. Askar Çukutayıç, koş bolunuz. Keyinki söz, kıymetli ağayın tuğanlar, Kırgız Soru Slavian Üniversitesi'nin yetekçiliğinden Profesör Zarifyan Anes Yurtgenovич'e verilir. Дорогие, родные, близкие, друзья, коллеги, ученики, Оскар Чукутаевич, дорогой Оскар Чукутаевич, вы всегда были светлым человеком, и поэтому меня совершенно удивляет, что вы уходите сегодня в такой светлый, яркий, весенний день, и уходите, кстати, с площадки, которая, как мне известно, с аллеи была во многом создана благодаря вашей инициативе. Перед зданием нашего главного университета, Национального университета Кыргызской Республики, где вы проработали немало лет. Но я хочу вспомнить более ранний период вашей деятельности. Где-то так вот 40-летняя дружба с вами дает мне для этого некие основания. Конечно, я сегодня выступаю, как объявили, прежде всего от коллектива Кыргызско-Российского славянского университета. Все знают исторически, как он возник, что у истоков его стояли два президента, но я точно знаю, что если бы не было рядом таких людей, как вы, если бы не было создано в свое время мудрая, думающая и энергичная рабочая группа, которая писала концепцию развития этого университета. Кто его знает, возник бы этот университет или нет. И поэтому я хочу сейчас от имени нашего ректората, к сожалению, ковид здесь внес свои поправки, в связи с этим не могут здесь выступить сегодня ни ректор, ни первый проректор. Ну, что поделаешь.
Будем надеяться, что все обойдется. Но прежде всего, огромная вам признательность от всего КРСУ, не только от гуманитарного факультета, с которым вы исконно были генетически связаны. Кстати, к сведению присутствующих, какие бы посты Оскар Акаевич не занимал, в президентской ли администрации, в министерстве ли образования и так далее, он всегда преподавал у нас. Он ни на секунду не прерывал процесс взаимодействия со студенчеством. И вот до последнего мига, до последнего своего дыхания. И вообще он был человек мудрый, ироничный и к своим постам даже высокого ранга относился достаточно так скептически, всегда любил подчеркивать, что посты – это все временно. А что не временно, а что вечно? А вечно то, к чему есть исконная любовь. Это педагогический процесс, это та же любимая им философия. Он, кстати, не только философ был интересный, вообще его все интересовало. Вот я не помню, в какой сфере он не пытался бы что-то познать. И сейчас, мне кажется, что не только славянские, большинство вузов суверенного Кыргызстана возникли в эпоху Оскара Чокутаевича, когда он был за рулем правления системы образования. Давайте вспомним, что произошло с бывшим ФПИ. Да? Он породил от себя еще, так сказать, несколько детищ. Так? А Международный университет Кыргызстана в какое время возник? Это тоже начало 90-х. А КГУ-СТА и так далее, и так далее. Практически весь процесс, будем говорить, реформирования, демократизации, обновления системы образования был связан с Оскаром Чокутаевичем. Но, знаете, если я вот буду вспоминать его, я его буду вспоминать не как руководителя администрации, бывшего, так сказать, работника ЦК, министра и так далее. При том, что каждая из этих его ипостасей дает право на большую благодарность и признательность. Я буду вспоминать как необычного человека. Это был необычный чиновник, понимаете? Вот я бы сказал, чиновник, который всегда сохранял человеческое лицо. Человек, который умел слушать. Человек, который допускал критику в собственный адрес и какие-то там советы, подсказки и так далее. Человек, которому было не безразлично, а что творится в душе его собеседника, что происходит в жизни того, с кем он общается и так далее. И давайте не забудем, что ему судьба не преподнесла, значит, такую конфетку в виде биографии. Ведь он во многом состоялся и выстроил сам себя как личность, как профессионала, как общественного, государственного деятеля по формуле не благодаря, а вопреки тому шлейфу дурацкому, которым за ним тянулся как сына врага народа и так далее. Может быть, поэтому он столько сил, столько времени потом отдавал вопросам реабилитации людей, которые совершенно невинно пострадали. И уже, я говорю, и за это тоже достаточно было бы его участия и в этом великом процессе, для того, чтобы мы ему сейчас низко-низко поклонились. Дорогой Оскар Чокутаевич, ваша мудрость, ваша самоирония, ваш юмор, ваша гибкость, дипломатичность, а все это вместе, можно сказать, генетическая интеллигентность, будут еще долго-долго служить для нас всех примером. Земля вам пухом, светлая вам память. Вы из тех, кого не забывают. Спасибо за все. Урматтуу агайын туугандар, ар бирөөбүзгө айта турган сөзүбүз бар. Ар бирөөбүз биздин агайыбыз Оскар Чокутаевич Какеев жөнүндө эскерүүбүз бар. Тилекке каршы азыр үй бүлөсүнүн атынан акыркы сөздү Жумабек агабызга берелик. Оскар Чокутаевичтин иниси Жумабек ага, келиңиз. Урматтуу туугандар, Оскар Акаевичтин туугандарынын атынан канды салган ички иштер министрлигине, аскерий кызматкерлерине жана өкмөт башчыларына туугандардын атынан
рахмат ыраазычылык билдирем. Аскар акем Дегет айылында 7-чи класска чейин окуп, анда 8-9-10 класс деген жок болчу. Билимин узатыш үчүн номер 5-чи мектеп интернатына келип окуган болчу. Анан окуган мектепти бүткөндөн кийин геология разведывательный институтка тапшырган. Ошондо каникул убагында айылга келчү. Ошондо көрсөм, алардын формасы болчу, погонунда бир жак погонунда у, бир жак баганда үй деген таңба бар эле. Алтын дүмбөсүнө кармалган. Карасаңар көзүңө уялат эле. Шапкесинин башында да бар болчу. Андан кийин ал институт жоюлуп калгандан кийин университетте окуду. Университет окугандан кийин эмне кызматтарда иштеди, кайда эмнени окуду, эмне должностьта иштеди. Бүт кыргызстандыктар өзүңөр билесиңер. Анан байке Ошбайга урматтуу агайын туугандар, коштошуу зыйнаттын катышуучулары, дагы бир жолу сиздерге баарыңыздарга келип катышып бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Үй бүлөсүнө, жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Ушу менен урматтуу агайын туугандар, Кыргыз Республикасынын Илимдер Академиясынын академиги профессор Аскар Чукутаевич Какеевдин коштошуу зыйнатын жабык деп жарыялайбыз. Аларча көрсөтүүнү коюла турган болду. Биздин агайыбыздын сөзү. Дагы 2 автобус бар бул жерде.